Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 3 октябрь 2024 жыл. Мен сиздерге Ош шаарынын абасы салкын, сонун району болуп эсептелген Черемушкада жайгашкан төрт кабаттуу домдун экинчи кабатынан сатыла турган даяр эки бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Өтө сонун квартира экен, мындай капитальный, сонун ремонт болуп тур, туугандар. Келип эле жашай бересиздер. Бул квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Мен турган жер бул Черемушка району. Черемушканын центринде жайгашкан мынау скверди билесиздер, туугандар. Мынау жер болсо Абдыкадыров көчөсү. Сквердин бет маңдайында жанагы Неман деген аптека бар. Ошол жерден сиздер мына тепкич аркылуу бул жака түз чыгып келесиздер дагы, бул жака мындай бир аз эле жүрүп, пешком басып келсеңиздер, мынау жакта төрт кабаттуу домду көрөсүздөр, туугандар. Караңыздар, төрт кабаттуу дом. Адреси болсо Урицкая 15. Сатуучу квартирабыз ортоңку подъездде, экинчи кабатта жайгашкан. Анан домдун алдын көрүп атасыздар, кеңири, детский площадка, парковочный место, бүт баардыгы бар экен. Ремонттору жакшы эле экен. Жакшы жер, айтып өттүм, туугандар. Сатуучу квартирабыз экинчи кабатта жайгашкан. Мына бронированный темир эшикти ачып, квартиранын ичине кирип келе бересиздер. Туугандар, жаңы ремонт болуптур. Эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Келесиздер, жашайсыздар. Могул жак зал, а бул жак болсо спальный, а могул жакта санузел, түз кирсеңиздер, кухнясы болуп калат. Экинчи этаж, эки бөлмөлүү квартира, жалпы аянты 50 квадрат метр. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, туугандар. Экинчи этаж экен, тем более баягы кийин чыгып түшүп тургандагы сиздерге, кудай буюрса, оңой эле болот. Бул биринчи бөлмөсү. Ылдый тарабы наливной пол болуп, анан кымбат баалуу мына ушундай ламинат төшөлгөн дейт. Мындайча айтканда, капитальный, сонун ремонт болуп тур, туугандар. Мына дубалдарын караңыздар, өтө сонун болуп турат. Потолоктору натяжной, лампа, люстра бүт баардыгы орнотулган. Отоплениянын батарейкалары бар, айнек терезелер, эшиктер пластик экен. Анан квартирабыз, туугандар, сөздүн ачыгы, күнгөй тарапта жайгашкан. Себеп дегенде, мындай чыксаңыздар, караңыздар, домдун алды, бүт баардыгы ушул жерден көрүнүп турат. Күнгөй тарап, туугандар. Анан могул жерге Ош мэрия баягындай ипотекалык домду куруп атат. Бүтөйүн деп эле калыптыр. Кудай буюрса, ушул дом бүткөндө мына домдун алды детский площадка, сквер болуп, өзүнчө эле сонун болуп жасалат экен, туугандар. Мыналарга эскертүү берип коюптур, алгыла, домдун алдын сонун кылып жасайбыз деп Ош мэрия эскертүү берип коюптур. Ош мэриянын дому, мындай айтканда, мына ушундай сонун. Ремонт кылыш керек, уста салыш керек деп отурбайсыздар. Келип эле даяр эле квартирада, кудай буюрса, сиздер жашай бересиздер. Мына ак эшикти ачсаңыздар, бул жагы болсо баарыңыздар эле билген мына спальный болуп калат, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Караңыздар. Анан, туугандар, мына розеткалары, электромонтаждары, включательдери, бүт баардыгы нолдон алмашылды дейт. Жаңылап, баардыгын сонун кылып коюптур. Ошону жакшылап айтып кой, иним, деп ээси мага информация берди, туугандар. Мындайча айтканда, капитальный ремонт болуптур нолдон баштап. Очередь менен көргөзүп кете берейин. Санузелде отоплениянын батарейкалары бар, унитаз жаңы, ванна жаңы, Аристон баардыгы бар, туугандар. Аристон 80 литрлик экен. Эң чоңун эле коюп коюптур, баягындай кеңири болсун деп. Ушундай, туугандар. Караңыздар. Потолоктору, туугандар, санузелдики, комнаталардыкы, коридордуку, кухняныкы, кыскасы, баардыгыныкы натяжной болуптур. Эч нерсе болбойт, натяжнойду билесиздер. Жакшы. Мына караңыздар. Отопление батарейкалар бар, айнек терезелер пластик, газ бар. Кухонный эмерек, мындай жөн эле стол менен газ бар экен. Эми бул жагын кийин өзүңүздөр ала аласыздар каалагандай кылып. Кухнясы деле негизинен көп деле кичинекей эмес, көп деле чоң эмес, орто экен. Ушундай вытяжкаларды деле орнотуп коюптур. Кийин абаны тазалап турасыздар, кудай буюрса. Ушундай, туугандар. Колдон келишинче маалымат бердим. Эми сатылуучу ушул баарыңыздар эле көргөн эки бөлмөлүү сатылуучу квартиранын баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, квадрат метри 50, экинчи кабат, баасы болсо 49 500 долларга бааланды. Анан дагы кеми бар. Айткан баасында эч ким сатпайт, билесиздер. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чалып, келип соодалашып көрөсүздөр. Жакшы кеми бар экен. Вариант обмен жолдору жок, желательно нак акчага сатыш керек экен. Ээси мага информация берди. Лайктан бассаңыздар, туугандар. Анан дос, тааныш, тууган уруктарыңыздарга дагы жөнөтүңүздөр, балким, ушундай сонун сатылуучу квартира издеп жүргөндүр. Зерикпей группаларга, тууган уруктарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар.